Мурат — төрт баланын атасы. Анын жубайы жакында эле оорудан каза тапты. Аза күткөн төрт балалуу ата мамлекет тарабынан кандайдыр бир жардам алууга болобу деп ойлонууда. Ал укуктук кеңеш алуунун жолдорун издеп, 114 шыр байланыш номерине чала турган болду. Саламатсызбы! Сиз Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигине караштуу юридикалык жардам кызматынын 114 шыр байланыш телефон номуруна чалдыңыз. Саламатсыздарбы! Мен юридикалык кеңеш алайын дедим эле сиздерден. Жакында келинчегим өтүп кеткен, өзүмдүн төрт балам бар. Мамлекет тарабынан кандайдыр бир жардам болобу, ушул боюнча кеңеш алайын дедим эле. Саламатчылык! Мамлекет тарабынан сизге акысыз консультациялык укук жардам берилет. Мамлекет тарабынан үй бүлө мүчөсүнө расымдык жөлөк пул алууга укугуңуз бар. Ошондой эле багуучусун жоготкон балдарга жөлөк пул каралат. Ошондуктан арыз жана тиешелүү документтер менен аялыңыздын катталган жери боюнча райондук же шаардык эмгек жана социалдык өнүгүү башкармалыгына кайрылсаңыз болот. Аялыңыздын атында мүлк болсо, мураска кирүү боюнча арыз менен жашаган жериңиз боюнча мамлекеттик нотариуска кайрылсаңыз болот. 114 шыр байланыш линиясы жарандардын арыздарына тезирээк жооп берүүгө, өз убагында жана сапаттуу юридикалык жардам көрсөтүүгө, зарыл болгон учурда башка мамлекеттик органдарга жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына багыттоого мүмкүндүк берет. Өз укугуңду бил, укугуңду колдон.